ассаламу алейкум феcebooк колдонуучулар Ассаламу алейкум багбандар жамааты саламатсыздарбы Құтманды күніңіздер менен бардыңыздарды туғандарым. так ә, мына биякка бұрайлы. Ә, мына туугандар азыр ә, ә, ар бирибиздин ушол ә, мал қармаған Қырғыстандықтардың үйінің жанында шындай үйілген малдан қалған қықтар бар Бұл мына жерде үйіліп тұрады. вот тиякта да үйүлүп турат дамна мына ушул үйүлгөн кыктарга туугандар ой жүгүртүш керек буга эми эмне ушул кыктарга сөлжан салыңыздар туғандар. аны қандай қыласыңар? мынандай эле жөнөкөй эле тегис жер мындай эле ушундай эле тегиз жер кылып эле жерди теп тегиз жер мына ошол мүмкүн болсо мынандай бактардын түбү болсо аябай жакшы болот мына бактардын түбү болсо салкын болот салкын болот мына ушунун түбүнө узун кылып туруп Бұйықтегі назыр жазда 70 сантиметр. Ә, турасын болса 1 метр. Узуның ә, жасай бергілі Можна 10 метр, можна 20 метр жасасаңыздар болады. Анан ошол жерде үстіні анан кейін. Бағы ошол малдан ә, қалған чөптер бар. Чығынды чөптер бар. Ошто шәкәл деп қойады, қашек деп қойады кээ бирки жерлерде кошкурт дейт экен мына мына ушундай эле чыккан чөптөрдү жалбырактарды мына үстүнө жаап туруп анан аябай суудан бергиле суудан көп обильно сугарып туруп суудан чачып туруп анан бир аз эле баягындай четинен суу чыкканда эле кайра токтотуп туруп дагы суулайсыздар беш сааттан кийин ошондой кылып эки жолу кайталап туруп анан сөлжанды ушул баш жагынан салып коюңуздар баш жагынан салып койсоңуздар ары карап жеп кете берет мына ушул сөлжан жегенден кийин сөлжан дагы өзү чыгарат өзүнөн кык кылып чыгарат ошол сөлжандын кыгынын аты биогумус мына ошол биогумусту силер эмне огородко иштетесиңер өзүңөрдүн огородуңарга иштетесиңер мына азыр үйүлүп жатат ар жерге барсаңыздар кык деген мына кыргызстандын ичинде мынабу жазда кык деген нерсе толуп кетет да бар жоқты тиякты карасаң деле кык бул жакты карасаң деле кык мына ошол кыктарды ыргытып ийбей баягындай огородко алып барып чачпаңыздар мынанун ичинде бурцуллиез деген оору бар толтура оорулар бар болушу мүмкүн да тамыр оорулар бар бунун ичинде деген элүү килограммында жүз миңден ашық ото чөптүн уруктары бар ушулардын баардыгы барат дагы кайра наоборот силерге пайда келтирбей зыян берет мына кыкты немеге жолотпош керек вообще огородко салбаш керек мына ушул кыкты деген чиритип туруп бир алты ай жети ай аябай чиритип чиринди кылып капкара кылып күйгүзүп баягы уруктардан бери баардыгын өлтүрүп баяғы тамыр оорулардан бері нейтрализовать етіп, күйгөндө ошондо жок болот анан кийин апарыш керек же болбосо муну сөлжанга жедирип туруп биогумус кылып анан кийин салыш керек биогумус кылып салсаңыздар аябай сонун пайдалуу болот мына ар кимдин үйүндө жатат да мындай ушундай 1 килограмм ұруқтық сөлжан азыр 500 сом болу 500 сом. Ә, 1 тонна қыққа 10 килограмм салсаңыздар. Ошол 10 килограмм ұруқтық сөлжен ә, баяғы 1 тонна қықты. Алтайда переработка қылып, биогумыз қылып шығарып әреді. Анан азыр бардығылы премьер министеріңіз баш болуылы азот алып келиш керек селитра алып келиш керек анан тиш керек химия химия эле деп атышат э туугандар химиянын бизге кереги жок химия жеп атып эмне болдук баардыгыбыз оорулуу болдук баардыгыбыз нервный болдук баардыгыбыздын настроениябыз жок мына органикага өтүш керек органикага өтмөйүн биз утпайбыз өзбекстан менен азот салыш боюнча жарыша албайбыз алардын өзүнүн заводу бар и анан кийин бул жака ушул завод курабыз деп ушундай пикир кылып атат экен заводдун кереги жок завод кура турган болсоңуздар ондо биздин экологияны совсем талкалайсыңар мына өзбекстан азыр ол сыртында эле ана мына деп атат ичинде ыштан баягы ичи өткөндү үштан билет деп өзбекстандын жерлери совсем талкаланып калган совсем азыр азот бермектен балээ берсе дагы эч нерсе өспөй турган жерлери толтура болуп кетти мына ошону билип туруп мына биздин мынау айыл чарба министри айтпайбы эй кой бизге кереги жок химиянын мына бизде кудайга шүгүр өзүбүздүн малдарыбыздын таштандылары өзүбүздөн чыккан мына органика таштандылар бизге жетет мына ошону иштетишти үйрөтүш керек элдин баардыгын кереги жок бизге химиянын химия жеп атып эмне болдук баардык онкологиялык оорулардын миң есе өсіп кетиптир миң есе мұрда онкологиялық оорулардын саны деген бір отделение болса ошол жерде эки же үч эле киши болчу экен азыр болсо бир койка местага ондон киши бардыгы азыр боорун алмаштырамын бөйрөгүм ооруп атат гемодилез алышым керек андай мындай оору эле көбөйүп кетти ошонун баардыгы мына биздин контроль жок отуз жылдан бери бес контрольно кирип аткан ушу химикаттардан ушул нетраттардан мына азыркы аптекада сатылып аткан дарылардан ооруп атабыз аны түшүнгөн бир адам жок эй бир мамлекеттүүлүктү бир түптөй тю турган бир кыйын бир адам жок болуп атат да эй тооба кылдым кандай ой жүгүртүү менен жашап жүрөт биздин чоңдор вообще таңғалам не биздин чоңдордун не бул түшүнбөйм емнен эмнени ойлоп атышат э эптеп эле ушул срокто отуруп кеткидей эмне силер түрмөдөсүңөрбү айланайындар бір кішіне мындай ой жүгүртүү кылып элдин ден соолугун ойлобойсуңарбы азыр го мейли анан а болды россиядан арзан шакар алып келеміз деп атасың дағы бір макарон алып келем деп атасың бирок эмне алып келип атасың ошоны ойлонуш керек да элге эмне жедирип атабыз элдин бары орып атпайбы орып атпайбы эмне орып аткан деген причинасын табыш керек та а причинасын билебиз бул химикат мына турциядан алып келип сатып атышат өкүртүп фунгицидтердин баардыгын турция турция өзі қолдан бой тұрған фунгицидтерді бізге саттырып атат қытайдан болса вообще атымны бомбадай болған тайфун скор карате дағы бир бәле балээлердин бардығы келі атат аны деген дыйкандардын қолына қармат қойса, аны сеп атышат дыйкан түшүнбөйт бөтті түшүнбөйт бөтті ан ы дыйкан эмне мына биздин спасениябыз бул органика болды кыргызды сақтап калчу органика кыргызды чоң базарға алып чыга турган бул органика кыргызды деген экономикасын көтөрө турган бул жаратылыш бир кен қазып, алтын чыгарып темір чыгарып біз байып кете албайбыз эч качан бул эч качан бул коррупция бар мезгилде кен каздырбаган бул миң эсе жакшы жөн эле н башка бирөөлөр пайдаланып кетет убара эле туугандар азыр карликовый полукарликовый көчөттөр уже түгөндү мен күздө айтканмын эй заказ бергиле алгыла деп мына уақытты өткөзүп ийердиңер эми болсо издеп жүрөсүздөр Мұна эми күзгө заказ бергиле күзді алып келип аны деген передоплата менен алат жакшы көчөт передоплата менен болот а начар көчөттү портерге алып келип алып үйүнүн астына чейин алып келип беришет начар көчөттү мына 30 жылдан бери начар көчөттү отургузуп атып эмне болдук мына азыр дагы эле айтып атам мына ужу урматтуу президент урматтуу премьер министр урматтуу жогорку кеңеш бардық министрликтер Ой, силерден сураныч бизге деген жети дубанга жети питомник салып бергиле биз көчөттөн кыйналып атабыз багбандар көчөтү жок отурат отургуза турган жер көп эки миллион гектар жерге үч миллиард дарак керек болуп атат бизге мына ошону обеспечить этип бериңиздер анан кийин мына сугарылбаган бизде бир эки миллионго жакын гектар жер бар сугарылбаган мына ошол жерди сугат кылып бериңиздер анан бизде адис жок болуп жатат бизге деген жүз миң ар бир районго эң аз дегенде миңден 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 атак так болсо үч ден агроном оқыты беріңіздер Бізге ушул жоқ болуп атат жүз миң агроном керек болуп атат кыргызстанга алар деген әр кимиси өзүнчө оқыш керек бирөөсү помидорду оқыш керек бирөөсү капустаны бирөөнү алманы бирөө алчаны бирөө черешняны бирөө грушаны ошентип отдельно оқытыш керек баягындай общим эле оқытып коюп атат биздикилер андай эмес мына ушул төрт проблеманы чечип бергиле анан биз силердин башыңарды оорутпайбыз 6 миллион кыргызстандык не бакка чыгып кетебиз бардыгыбыз иштейбиз өлкөнү өстүрөбүз ошон үчүн болгону 200 миллион доллар аябай керек болуп атат кайра кайра сурап атам 200 миллион доллар туруктуу өнүгүү жолуна түшүш үчүн бизге керек болуп атат туугандар ушул эфирди бөлүшүп койгулачы кана Канша қолыңар жетисінше бөлішіп-бөлішіп қойыңыздар. Дағы бір қайталау айтып кетейін. Бізге 35 миллион долларға питомник құру керек. Бізге 65 миллион долларға қазылбаған 12 чоң канал бар, ошоны қазыш керек. Бізге 30 миллион долларға 100 буровой установка керек. Бізге 70 миллион долларға मен, 200, 000, 000 tamam, 200, 000, 000, 100 миң агроном окутуп бериш керек мына 200 миллион доллар болса, біз тұруқты өнігі жолына түшөбүз Аға чейин ұшынтып туғандарым. беребиз туғандарым. мына органиканы өздөштүрөлү бақтарды отырғызалы, суларды чыгаралы органика қылып тұрып, дүйнө жүзіні, всп плюс менен біздің өз өзүбүздүн мөмө жемістерді Европаға. Біз биз қоңсу коңшу мамлекеттерге жалдырабашыбыз керек алып қой алмамы алып кой алчамы деп жок биз деген долгосрочный договордорду составлять этип алып туруп ушинтип иштешибиз керек мына азыр сугара турган мезгил келди суу менен обеспечить керек. керек бутика каналы бош жатады. А тегеле кыргызстандын ошол сугат системасын өзгөртүп Қышын жайын су бериш керек себеби дегенде бакта кышындасы егерде бағында тоңдырма суларды баққа бере турган болсок ошол бактын гүлдөөсү бир ай бир айга кечеңдейт дагы анан кийин ерте эрте гүлдөп алып ұрып уруп коюп ба? мөндүр ұрып коюп атат үшік ұрып коюп атат мына ошолордон кутулат элек болгону сууну бериш керек да мына су бізде кыргызстандын 100 пайыз суусунан 4 пайызын эле кыргыздар пайдаланат кыргызстан мамлекети калганын баардыгы башка мамлекеттерге чыгып кетет ошол өзбекстандан же тажикстандан бир литр эмени мунайды же бир эмени газды мисалы үчүн сурасаң акчага сатат а биздин сууларыбыз болсо кетет а биз алар менен договорубуз бар болгону биз аларга элүү эле пайыз суу бергени милдеттүүбүз да а калган 45 пайыз сұны бұлар бізден сатып алыш керек. Мұна ұшыны жөнгө салыш керек. Краниктерді қадым кеде қойып тұрып, мұна пало природа бойынша, миллиард галон су шықты, ұшының 500 миллионын сілерге бердік. Мұна қалған 450 миллиард галонды сілер 450 миллион галонды сілер сатвалығыла деп тұрып, условия қойып қойып тұрып ақшаны алардан алып тұрып біз өзіміздің инфраструктураны оңдош керек газ бұл да эле ресурс туурабы мунай бул деле ресурс су ошондой эле ресурс болгону биз аларга элүү эле пайыз суу бергени милдеттүүбүз ошол эле өзбекстан ошол эле тажикстан ошол эле казакстан ошол эле түркмения дальше кеткен баардыгы биздин сууга муктаж мына ушул сууну эмне үчүн биз өзүбүздүн сууга өзүбүз ээ боло албайбыз качангыча мынтып эле оозубузду ачып эле отура беребиз мына ошо окшогон вопросторго аябай баш ооруйт аны чындыгында баягы сенин ишиң эмне деп айтышыңар мүмкүн бирок как жаран катары мен өзүм позициямды билдирип атам аны да силер туура түшүнүшүңөр керек мына азыр көрүп атасыздар жаз келди жаз келди азыр э телефонду жөн эле тытып атышат абдулла ташиевич сапаттуу көчөттү кайерден алабыз деп мына мамлекет ошого 35 миллион доллар ажыратып бериш керек мына ысык көл ә, нарын облусуна отдельно бир питомник керек экен ал жерге жалаң карагаттын Ба ә, брусника морожка калина клюква ижа малина анын деген жалаң сонун сортторун чыгарып беришибиз керек экен мына баткен облусуга отдельный питомник керек экен баткен облусуна ушунчалык сонун көчөттөрдү чыгарыш керек хотя бы азыр жок эле дегенде азыр эмне эки эки питомник керек болуп атат бирөөсү түндүккө бирөөсү түштүккө мына ушуну обеспечить этип бериңиздер мамлекет төбөлдөрү ушуга аракет кылыңыздар азыр болсо мына тетиги мамлекет мынанча миллион берди анан аны мындай кылып дыйкандарга бөлүп беребиз андай мындай дейбиз жок ал кредиттерден Башты 85-90 пайызы жалаң чоңдор алат анычы чоңдор алып туруп азыр алар деген курулушка салат баягы курулуш дагы токтоп калбадыбы алар не алат ошодон анан кийин башка мамлекеттерден продукта ташышат ошол акча менен кредит кылып алышып же болбосо дагы бир эмени жасашат да алар деген эч кандай дыйканга пайда алып келбейт просто эле бердим дейт дагы башка бирөөлөргө айландырат мына Емне себептен мына ошол арзан пайызы арзан келген эмелерди айыл банк аркылуу берип атасыздар рск банк аркылуу эмнеге берип атасыздар алар болсо өзүнүн маржасын кошуп туруп силер баягы төрт пайыз деген 6 пайыз деген кредиттер болсо эмне он эки он бир пайызга чыгып кетип атат он чыгып кетип аларды контроль кылганы адам жок эми өзү чындыгында келгенде мындай мамлекеттүүлүккө күйө турган адам болсо мына азыр коррупция деген мына эшикке чыксаң эле коррупция четинен эле камап эле жок кылып ушулардын баардыгын жок кыла берсе болбойбу Не үчүн карап турушат түшүнбөдүм мына азыр болсо коррупция да, азыр кайра шайлоого кетип атат азыр коррупционерлердин неберелери жээндери аялдары коррупционерлердин туугандары балдары баардыгы эмне азыр ошол Бардык жергиликтүү кеңештерге депутат болып, кетип атат Бардыгы эртегеле кайра эле ошол баягы бөрү баласы ит болбойт деп баары бир ошол атасы қылғанды кылат да эмне үчүн ушуларга бир мындай запрет коюп буга окшогон акмактарды ушу жолотпой коюштун мындай бир механизмдерин ойлоп чыксак болбойбу Турабы? эми толтура да эми айта берсең сөз көп дегендей мына азыр көрүп азыр жаз келді, бір аким башы ору айтады, э мен еліме бір жақтан барып урук алып келейин мына азыр май қымбаттап кетті, чай қымбаттап кетті, қант қымбаттап кетті, бар жоқ қымбат болып атат мен келіп туруп ошол айылыма өзімін өзүмдүн районыма айылыма бір саясат қылайын, Шол арзан көчөттөрдү арзан уруктарды алып келип берип отургузуп эртеге ошолордун түшүмүн сатканы мен жардам берейин деген бир аким жок эмне себептен аны аким кылып шайлап койдуңуздар 40 райондо 40 аким отурат э эч нерсе кылбай отурат эй эч нерсе кылбайт экен э чындыгында мен барып көрүп келдим эл башкача өзүнчө эле жашап атат алардын жашоосу өзүнчө акимдердики өзүнчө азыр акимдердин баардыгы эле ушу шайлоо шайло ептеп ушул шайланып ошол ордунда калса мэрлер деле ошондой айыл өкмөттөр деле ошондой эптеп ушул ошол жерде калса да башка бир дегиэле бир мыннтип элди ойлогон бир инсан жок экен да элди ойлоп ой элим бар эле ушул элиме бир жакшылык кылайын мен мынатурө тіра проблемалары турат айылдын проблемалары толтура турат эч нерсе кылбай жөн эле для галочки сельский сходдорду өткөзүп коет экен для галочки барып эле ушул эптемей эле баягы бири бирин алдамай эле эме да мына азыр эртеге акимдер шайлана турган болсо ошолордон расписка алыш керек аким шайланабы губернатор шайланабы айыл өкмөт шайланабы ошону мен өзүмдүн айылымды дотациядан чыгара аламын дотация эмес мамлекеттен бир сом албай турган кылып туруп мен ушул жерди башкарып мен ошо 5 жылда дотациядан шығарамын конкретно айыл деген өзүн өзі багат мамлекеттен бир сом қаржы албайбыз деп ушинтип расписка жазып берип эгерде мен ушуну аткара албай калсам мен жоопкерчиликке тартылууга даярмын деген ошондой акимдерди шайлаш керек ошондой айыл өкмөттөрдү шайлаш керек анан эмне үчүн жөн эле келип алып эле бул енесінің немесі должностубу жөн эле келип эле мо жерде отуруп отуруп эле анан кейін баяғындай қымылдап қалған тишти жулгандай кыймылдап қалған жерлерді ақырын жулуп тұрып сатып ийрип туруп анан кетирген расходтың чөнтөгүнө кайра салып алып былтыйып кетип кала турган ондой кылдырбаш керек ан деген камаш керек эгерде ошол өзү убада бердиби ошол айыл өкмөттү дотациядан чыгарам деп чыгара албаса анда чыгара тургандарды шайлаш керек бул шайлоого бул деген шайлоонун такыр эле кереги жок президент өзү эле конкурс объявлять этип мисалы үчүн мына куршап айылынын ә, бюджетин мынанчага көтөрөмүн ә, мынандай мынандай жумуштарды аткарамын мынанча жол саламын мынандай мынандай ушуга саясат жасаймын деген азаматты эле коюп коюш керек болду өзгөндүкү эле ошондой баардык эле жерлерде ошондой кылып коюш керек анан жөн эле келип эле эч нерсеге жооп бербей эле анан кийин эле отуруп столдо баяғы Креслоны шлифовать етіп етіп тұрып кетіп қала турган должностторду токтотуш керек конкретно спрос беріш керек болды келдің бе елдің жүгін аркалайм деп бе қиын болып эми қиын болып келгеніңнен кейін давай немені көрсөт деш керек бир эле бул айыл өкмөткө эмес губернаторго акимге мэрге баардыгына тиешелүү болуш керек мына дотацияда отурушат азыр миңдеген айылдарыбыз дотацияда отурат ошолордун айыл өкмөтү эң эле аз дегенде не! 6-7 жолы алмашты. Кеверкілеріне 10 жолы, 15 жолы алмашты. Бардығы бір дағы атвесіні салбай, ошол айыл, ошол разруха болған бойдан тұратты. Жоқ, президент, менен премьер-министр ұшыны талапты қойш керек. Все, на, шайлығы барасын, келесін, нандай-мнандай, ошол айылды датациядан шығарасын. Егер де шығар албай тұрған болсаң, жоғып керчілікті тартасын келіп, бул баягы депутатствону айылда ойлойт да жөн эле баягындай гтонун значогун алып койгондой эле болот экен да барсаң айыл өкмөттөргө онша депутаттын эмне кереги бар Анан көрө бир айыл өкмөттө мисалы куршап айыл өкмөтүндө 40 депутат бар экен 40 депутаттын ордуна 40 агроном болгондо ошолордун пайдасы миң эсе жакшы тиймек да жөн отурушат барсаң вообще жөн эле убаракерчилик да интрига ошол айылдын ичиндеги бир майда чүйдө бир болбогон бир иш чараларга аралашып алышкан кечке аны жаманда буну жаманда булардын баардыгы ошол айыл өкмөт губернатор акимчилик булар эмнеге керек мамлекетке мамлекетке бийликке эмнеге керек шайлоого гана керек болуп атат да шайлоого эй туугандар эгерде шайлоого гана керек боло турган болсо мындай должностту қандай моральный қандай укугуңар бар бұларды кармап отырғаны мен жеке мен ойым бұларды жок кылыш керек вообще азыр қырғызстан бойынша жыйырма чиновник бар жыйырма чиновник бар мына ошол жыйырма сегиз миң чиновниктин бизге эмне кереги бар кыскартыш керек 80 пайыз кыскартыш керек буларды 80 пайыз мына өзүңүздөр көрдүңөр пандемия учурунда жети областты жети комендант эле башкарып турду жети комендант эле башкарып турду башка эч ким башкарган жок бизди жети комендант башкарды болду башка эч ким башкара албады туурабы мына эми туугандар азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар э бизде эмне болуп атат эй жөн эле баягы ответственность жок чиновниктер аны аткарбай турган кызматкерлер анан жөн эле баягы аларга баягы жөн эле садака бергендей аз эле бир ушундай бир арзыбаган бир айлык ошондой бул э кызыксыңар э туугандар э ошол айыл өкмөттүн ошол жети миң сегиз миң айлык менен л ошончо үйлөрдү кандай куруп алат э жети миң сегиз миң менен эй күнүгө жети миң сегиз миң тапкандар андай үй кура албайт да туурабы сөзсүз түрдө коррупция кылышат булар жерди сатат жерди сатат анан кийин баягы фпстин жерлерин баягындай кымбатыраак эме кылып туруп арендага берип ал жерден бул жерден аяктан бияктан ар деме кылып жулгулап үзгүлөп ошентип акча жасашат да айыл өкмөт болосуңбу десе эй качкандар дагы бар экен тажадым дегендер бар экен да чоңдоруң келе берет бир беспонтовый проверкаларды кыла берет кыла берет деп адан жадагандар бар экен эбин таап бар жокту агы проверкага дагы туруштук берип бар жокту жасагандар дагы бар экен да ар екен, өнігі эми өнүгүү жолына түшүш үшін бізге бір отырып, бір мындай отырып тоқтап тұрып бір мындай атты -то тұрып атты байлап атты дағы ес алдырып өзүбүз дагы ес алып су ичип тоқтап тұрып, туруп тұрған мезгілге мезгилге келдик азыр осы, хайя деп өле чаап кетип атабыз да паттыратып эле каяка кетип жол каяктан келген ким каяка кетип атат ону менен иши жок патыр путыр бирөөнү мактап аткан бирөөнү жамандап аткан э түшүнүксүз эле бир жашоо болуп кетти да э токтой турган мезгил келди э токтоп туруп токто эй токто э мына акимдин мага эмне кереги бар эй жөн эле бир баягындай пустой место кереги жок бунун акимди жогот э мына губернатордун эмне кереги бар э жогот буну жогот вообще жогот бунун кереги жок буга кеткен бюджетке андан көрөкт башка еш кылабыз деп бар жогун тазалап мындай минимализировать этип башкарууну башкарууну анан именно айылдын ичине өзүнө саясат жүргүзүш керек да айылдын ичине ар бир үйгө басып кириш керек ар бир үйгө басып кирип мына мисалы үчүн мына огородго басып келдиңби так ассаламу алейкум кандайсыз асан ака жакшы жакшы так мисалы үчүн мен айыл өкмөтмүн асан ака мол жерде так нарагы жыйырма биягы кырк биягы так берге төр жүз көчөт батады экен асан аке төрт жүз көчөт ушул жерге отургузалы мына дарактарды жулуп таштайм бул кереги жок бул деген зыянкечтерди топтойт бул мындай дарактар асан аке мына қықты мыака топтоңуз биякка топтоп сарайдын ичине киргизип суулап буга сөлжан салыңыз сөл жандан чыккан биогумус менен мұна алманын астына бересиз мынндай мынандай биз ушул алмаңызды 30 сомдон биз сатып алабыз төрт жүз ар бир түбү беш жылдан кийин элүү килограммдан берсе жыйырма тонна алма болот экен алты жүз миң сом жылына киреше болот сизге болду баке болду деп анан кийинки огородко өт ошону кыл кийинки огородко өт ошону кыл мына тазала мына заборлоруң э мына ортолуктагы заборлорду алып таштагыла кереги жок сетка тарткыла же сетка тартпасаңар тартпагыла деп ушундай кылып мындай майда чүйдөсүнө чейин киришип туруп мынндай саясат жүргүзө турган мезгил келди да анан жөн эле анан кийин эле баягы казакстанда назарбаев келген экен бир айылга мына биздин кыргызстан менен чектеш айылга как раз ошо кемин жакта экен да кеминден бери токмокто мал базарды туштап анан ошол жерге назарбаев келип анан кийин элдин баарын чогултуп анан чоң чогулуш өткөзүптүр да чоң чогулуш өткөзүп анан назарбаев баягы цифровизация жөнүндө аябай сүйлөптүр цифровизация мындай компьютер менен андай тигиндей мындай деп анан кийин ошонун баардыгын бүткөндөн кийин назарбаевка суроо барбы деген экен бир аксакал ой менде суроо бар дептир да суроо бериң деген экен ой нуке мага айтып коюңузчу дептир о мурун бир кара малды беш миң теңгеден таможнядан өткөзчүбүз азыр он миң теңге болуп кетиптир о, неси деген экен да эй елге андай сенин цифровизация пифровизациянын кереги жок элге деген мына ушул назарбаевга суроо бергендей эле ошондой эле жооп бериш керек ошондой эле суроо ошондой эле жооп болуш керек элди деген каяктагы бир мыйзамдарды ойлоп таап алардын башын айландырып неме кылыштын кереги жок элге деген понятно внятно айтыш керек сен мынану өндүрөсүң мен мынаны сатып аламын сенен мынандай башты оортуштун керек жок мына отуз адырда қанша миллион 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 гектар жерлерибиз бос жатады мына отуз адырга сулы наркы каналдан болса жаңы каналынан су деген аркырап компровадка түшөт ошондон нары кетет ошол каналдын үстүнөн дагы бир канал алып өтүп казып туруп ошол отуз адырды полный сугат кылып туруп ошол жерге эмне сливаны эгип таштаса болбойбу туурабы миллион миллион миллиондогон слива эгилет туурабы мына ошол сливадан Елдер деген ошол жолдың боюна ошол жерде абибилля деген бир аксакал абам бар мен, багбан мени поддержка кылган алла ыраазы болсун ошол жигитке ошол акеме ошол бағынан 6 миллион, миллион сон, ошол багынан алты миллион жети миллион сом киреше көрүп атпайбы мына ошол саясатты мына отуз адыр районуна полный отуз адыр кара суу районуна полный жасаса болбойбу мына жолдун боюна эле эгип койгон Жолдың бойыннан эле ошол жерден алып өле 6 миллион 7 миллион киреше көріп Бұл деген бир эле кайнолуусунан а башкасын айтпайлы қойын. ал жерде деген алмасы бар ал жерде деген черешнясы бар шалталысы бар Ошалордан тол толтурат Ақша алып атат а ошондой эле жерлер бош жатады. бош жатат абсолютно Өздері россияга кетип қалған балачақасы. а кемпир чал албай Жатады. Әй, дотациядан чыгара аламын айылымды өмін, айылыма мынандай пайда келтір аламын деген азаматтарды қой ойлығы. Тұрау, ошалар расписка жазып берсін, мен мына Қылам дедім, қылам. Е, ә, азыр ә, ә, қылам деген жігіттер көп а жоқ, андай емес, жөн мұрдағы мурдагы баягы құйрықтары. куйруктары ошол шайлоодо ошолорго құйрығын бере тұрғандарды шайлап атабыз да? ошол башка эч нерсе болбой атат мурдагы мурдагы ошол эле иш мурдагы 30 жыл мурун акаевдин системасы кандай сасып иштеп атса буттум ошондой эле иштеп атат эч бир өзгөрүү жок мына президент өзү барып айтып атпайбы бир тиш чукугуч чыгарбайт экенбиз биз кандай биз мамлекет болдук деп ыйлап атпайбы мына ошол тиш чукугуч чыгарбай турган мамлекетке Басшы болуш өзі кыйын да мына саясатты өзгөртүш керек саясатты өзгөртүп совсем с ног на голову коюш керек мына азыркы акимчиликтерди разогнать этиш керек вообще разогнать этиш керек вообще жоқ кылыш керек айыл өкмөтүнүн баардыгын полностью мына азыр Қырғыстанда мне көп юрис көп убактылуу баягындай жумушка алыш керек дагы Бір он миң он беш баланы жумушка алып туруп

кытайдын карызынчы он жолу кутулуп коебуз мына ошого саяси эрк керек мойның толғып жулуп ола тұрған ушундай басшы керек да коркпош керек коркпой тұрып, приказды беріп ел колдоп атат азыр садыр Жапаровты ел колдоп атат камчыбек Ташиевті ел колдоп атат Шудан пайдаланыш керек дагы булар коркпой тұрып, елдің артында туруп алып тұрып, бар жоғын нары талкалап бізді бизди пачагыбызды чыгарып мөңкүрөтүп тизелеткен мына жол семетей талас уулу айткандай бизде 500 үй бүлө бар да ошолор источник коррупции мына ошолорду талкалап жок кылыш керек мына ошолорду талкалап жок кылып тишин сындырып мөңкүрөтүп эч нерсеге жарабай турган кылып шалдыратып койгондон кийин анан кыргызстан өсөт а булар күчүндө маалда булар эч нерсе кыла албайбыз буларды буларда азыр деген күч аябай көп булардачы себеби дегенде кыргызстандын Байлығының 90 пайызы шыларда, он пайызы елде болса 90 пайызын басып алған. мына көргүлө ишенбесеңиздер менде ресторан жоқ. аларда ресторан бар менде еме жоқ. аларда бар ошон үчүн туугандар түң түң бардыңыздарды, эй граждандык мындай солидарностька келгиле шайлоого барганда эй мына чимкирик бырык сырыктарды шайлабагыла кереги жок жалаң элге кызмат кылам деген элдин уулдарын шайлап койгула болду бир эле ушул ручканын революция жасагыла силер жалаң иштей тұрған жакшы балдарды шайлап койгула анан аны коркпогула анын эртеге силерди кодомолойбу эмне болобу алланын айтканы болот алла берет коркпогула бол чоңдордун арагын отуз жылдан бери ичтиңер чоңдордун баягындай козусун жедиңер башкасын кылдыңар неме кылдыңар бирок эй айланайын ошолор силерге оокат болдубу Я. ошол силерге бир ошо жыртыгыңарга жамак болдубу эч нерсе болбоду эй коркпой турган мезгил келди коркпой эле ушул ручканын учу менен революция жасагыла жалаң иштей турган кудайдан корккон азаматтарды шайлаңыздар туугандар айылда болобу шаарда болобу эй жетишет эй ушулардын афоризми менен уже тоюп бүттүк Біреу шалотат жоу беріп қойын. Еферді бөліш қойыла туғандар. Еферді бөліш қойыла. Чин жүректен шыққан сөздер болды. Емі, жаман көрсөңір дағы, жақшы көрсөңір дағы айтышқа тұры келді. Күлі, мен Абдулла Ташиевич мен. 0550 20 мен номерім.